Қазым өзіңді бұрышқа қойшыта, сөйлесіп сені азғын. Қазым өйт, парай атап дейіне қойдық. Ана мені тамаққа, сыртқа летін күхінеға, ұшықтырға қойдық. Алмаз Кадыров үйбүлөсү менен 6 жыл мурун Кырман жаңы конушуна көчүп келишкен. Чоң үйдү көмүр менен жылытуу керек болчу. Эми газ орнотулгандан кийин жашоо, экологиялык абал бир топ жакшырат. Биздин районго, Жылмасов Кырманга газ келип, бүгүн сүйүнүп, кубанып отурабыз. Газ келип, мурункудан ошо күтүп аткан жакшы нерселерибиз орундалып отурат. Кудайдан тилеп отурдук эле ошо газ келсе жакшы болот деп. Эми мына көмүрдөн түйшүк жанагындай оор нерселерден жеңилдик болот, Кудай буюрса. Кырманды газдаштыруу иштери жарым жыл мурун эле башталып, бул аралыкта 17,5 чакырым ички жана жер астындагы газ түтүктөрү тартылган. 3000 адам бул дээрлик 700 кожолук газга кошулуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушту. Аламүдүн районунун Лебединовка айыл аймагынын аймагындагы Кырман жаңы конуштун газ өткөрүлүп атат. Кырман жаңы конушунда 688 үй бар. Ошонун баары 100% кошулуп атат газга. Лебединовка айыл аймагында 70% газ бар деп айтсак болот. Газдаштырууда бардык талаптардын нормалары жана стандарттары сакталгандыгын белгилеп кетүү зарыл. Мунун баары жаратылыш газын колдонуунун коопсуздугун кепилдейт. Акыркы 8 жылдын ичинде 42 калктуу пунктту камтыган 1100 километрден ашык газ бөлүштүрүүчү тармактар курулду. Бул убакыттын ичинде дээрлик 250,000 адам жаратылыш газы менен камсыз болушкан. Компания газ менен үзгүлтүксүз жана баанын туруктуулугун гана камсыз кылбастан, өлкөнүн газ инфраструктурасын модернизациялоо жана өнүктүрүү боюнча масштабтуу программаны ишке ашырууда. Мы достигли уже 38% на уровне газификации. Биз газдаштыруу боюнча 38% деңгээлге жеттик. Жыл сайын 150-200 чакырымдай газ бөлүштүрүүчү тармактарды курабыз. Бүгүнкү күндө биз 2023 жылдын соңуна чейин Бишкек шаарындагы 9 жаңы конушту газдаштырууну пландап жатабыз. Бул Бакаята, Аларча, Актилек, Актеги, Актилек турбаза, Жогорку Көкчар, Товарный көчөсү жана Чүй облусундагы Селекция айылы жана башкалар. Ал эми 2024 жылы газдаштыруу иштери аяктай турган Төкөлдөш жаңы конушу жана Чүй облусундагы Новопавловка айылындагы даярдоо иштери аягына чыгып калды. Учурда өлкөнү газдаштыруунун деңгээли 38% түзөт. 2030 жылга чейин Газпром Кыргызстан бул көрсөткүчтү 60% жеткирүүнү пландоодо. Жыл аягына чейин Бишкек шаары менен Чүй облусунун дагы 10 конушу газ менен камсыз болот. Рахат Кыдыр Токтоева, Байжан Мирбеков, ЛТР, Бишкек.